Келип калдык. Базар Коромго карай бет алдык. Ушул жерге чейин жөө келдик, дагы жөө жүрүш менен улантабыз. Ушу закон болгондо, соттор туура иштегенде, биз ушундай кыйналбайт элек. Президенттин 10% госпошлинасын очойтуп алып, 362 000, 120 000 төлөшүм керек экен. Ошону дагы туура чечип берген жок, бети жоктор. Мына ушул Сузак районунун сотторун президентке кайрыламын. Мына Сузактын сотторун да камасын, 10 саат суукка коюп койсун, кандай болот экен. Мына жаңы жагдайы бар деп президенттен кат келди, генпрокуратурадан кат келди, силер срогун өткөзүп ийгенсиңер деп карабай койду. Айлабыз кетти. Эми президентке түздөн түз кайрылуу жасап баратабыз. Бизди кабыл алсын ажобуз. Биз шайлаганбыз, роса сүйүнгөнбүз. Биздин оюбуз от болуп күйүп, күлгө айланып, айлабыз жок, кетип атабыз мынакей.